Konstitusiyanın jaңы долбоорунда жаштардын өнүгүүсүнө, жашоо шартын жакшыртууга арналган беренелер бар. Аларды жана жалпы эле конституциянын негизги жоболору тууралуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүү үчүн конституциялык кеңешменин мүчөлөрү, окумуштуулар жана маданияттын өкүлдөрү жер-жерлерде жолугушууларды өткөрүүдө. Каждый должен осознавать, что от него зависит будущее Кыргызстана. Кыргызстандын келечеги жаштардын колунда. Ар бирибизден көз каранды десем болот. Албетте биз тарыхыбыз менен сыймыктанабыз жана өткөндү эч качан унутпайбыз. Бирок ар убакыт жаңылууга, өнүгүүгө умтулушубуз керек. Андыктан мен жаңылууну, өзгөрүүнү каалайм жана жаңы ачылыштардын болуусу үчүн бар аракетимди жумшайм. Серепчилер мамлекет жаштардын адеп-ахлактык, руханий өнүгүүсүнө шарт түзөт деген маанилүү норма конституциянын жаңы долбооруна киргендигин айтат. Ушу маданиятыбызды өнүктүрүү боюнча, биздин руханий байлыгыбызды, каада-салттарыбызды ушу өнүктүрүү боюнча дагы өзүнчө беренелери бар. Бул дагы биздин ушу жаштардын өнүгүүсүнө, алардын күнүмдүк жашоо да түзмө-түзмүндө байланышы бар да. Бүгүнкү күндө мына биз медакадемиянын студенттери менен жолугуп атабыз. Ушул биздин каада салттарыбыздын, баалыктарыбыздын, өзүнүн нарк насилибиздин ошо өнүгүүсү биздин мамлекеттин ошо өнүгүүсүнө бул негиз түзөт дегендей. Конституциянын жаңы долбоору Кыргызстандын элинин талабына ылайык, өз тандоосу менен жаңыланган долбоор. Анын тагдырын эл чечкендиктен референдумда жигердүүлүктү көрсөтүү абзел. Жаштарга тиешелүү кандай нормалар болду деген суроолор кызыктырып атат. Мына жаштар менен биз азыр ушул аймактарда, ушул Бишкек шаарында мисалы бир топ жолугушуулар болду. Ушул жаштардын кесип алуусу боюнча, жумушка орношуусу боюнча, ошол эле ата-энелердин пенсиясы, жөлөк пул алуусу боюнча жана андан сырткары ушул аларды өзгөчө ошол жумуш менен камсыздоо маселелери абдан кабатырлыгы атканын биз байкадык. Кыргыз Республикасынын жарандарын баарын ушул референдум келип өзүнүн жарандык позициясын билдирип референдумга катышып кетүүсүн абдан туура болот эле и ошону айта кеткибиз келет. 11-апрель мекен үчүн азыркы жана келечектеги муундардын алдында жоопкерчиликти түшүнүп чечим кылчу күн. Кыял Шаршеева, Нуркамиль Асанов, Алатоо 24.